Биздин гана дүйнө 1-бөлүк. Сен жылдыз болосуң, асмандагы эң жарык жылдыз сен. Менин ишеничим сенсиң. Сенин жашооң башка. Алдыдагы кароо сынакты гана ойлон. Эдем караңгы бөлмөсүнүн бурчунда эки колу менен кулагын жаап алып отурду. Уккусу келбеген, тагыраагы уга берип тажаган заар үн ан сайын күчөп бийиктеп жаткандай. Бул сөздөр кулак дүйнөн эмес, Эдемдин ичинен, мээсинен, балким жүрөгүнөн жаңырып жатты. Канчалык уккусу келбей кулактарын жапырт жаап алса да, ал үн кеткен жок. Ага кошул ташыл болуп бир убакта көз алдына балалыктын эски элестери чууруп келе баштады. Балалык демекчи, Эдем ал күндөрүн балалык деп деле айта албайт. Бала болуп чуркап ойноп же куурчак көтөрбөптүр. Качан көрбө, чачын төбөсүнө байлап машыгуу залында жүргөн болот. Күнүнүн бүт бөлүгү жалаң күзгү менен айланта кооздолгон жарык аппак бөлмөнүн ичинде өтөт. Мээсине машыгуу жана машыгуу деген апасынын сөздөрү сиңип калган. Апасы, сен аял болосуң, сен деген бактылуу болосуң, сен убагы келгенде өзүңдүн жарыңды таап бактылуу жашоо кечиресиң деп саамайынан сылап өстүргөн жок. Атүгүл тизесине башын коюп жатканын да эстей албайт. Ал сенин дүйнөңө келген миссияң бөлөк, сенин милдетиң жылдыз болуу, менин жолумду улоо деп уктурду. Кулагына, мээсине ушул гана сөздөрдү сиңирди. Дилкумар Асановна, өлкөгө белгилүү бийчи, көркөм гимнастика боюнча Азиянын бир нече жолку чемпиону, мамлекетке бир топ эле утуштары менен пайда алып келген, желегибизди көп өлкөнүн арасында бийик көтөрүп, желбиретип келген айым. Келишимдүү дене мүчөсү, суйкайган жүзү, ак куудай созулган мойну. Аны эл арасында экинчи таттуу деп коюшчу. Дилкумар бүт өмүрүн, керек болсо өзүн да сахнага арнап койгон. Жашоосун, аялдык бакытын, энелик парзын ушул сахнага байлады. Үйүндөгү коломтосунун отун, күйөөсүнүн мээримин, атүгүл кызынын бактылуу балалыгында элдердин шатырата кол чаап сүрөгөнүнө, өзүнө суктана караган каректерине атактуулукка алмаштырды. Сынакта биринчи орунду алып, желек желбиреп, гимн жаңыргандагы сезим үчүн баарын курмандыкка чалган. Көрсө бул башкача азарт, кумар окшобойбу? Ошону менен гана токтоп калсачы? Атактуулуктун азарты ошончо күчтүү белем, же баш тартуу кыйынга турдубу? Дилкумар токтогон жок. Көпчүлүк эле билгендей гимнастика бий дүйнөсүндө жаштык чоң роль ойнойт эмеспи? Ал муну өтө жакшы түшүнчү. Бир күн келип, өзү бул бийиктиктен түшүүгө туура келерин эң жакшы билчү. Атүгүл ошол күнгө даярданып келген. Ордун эч ким басуусун каалаган жок. Өзүндөгү атактуулукту, даңкты башка бирөөгө ыраа көрбөй турду. Дилкумар баарын алдын алып жалгыз кызынын жашоосун башкара баштаган. Эдемди 3 жашынан көркөм гимнастикага берсе, 7 жашынан башка бий иримдерине катыштыра баштады. Эдем балалыктын башкача доору бар экенин билбей чоңойду. Тагыраагы балалык десе башка адамдардай акылына көчө чаңытып ойногон элестер эмес. Тескерисинче, өзүнүн сааттап машыгуу залында жүргөн күндөрү, буттары кечке машыгуудан ооруп, зыркырап, ыйлап чыккан түндөрү келет. Эдемди апасы башкача тарбиялады. Сен жылдызсың деген сөздү күнүнө кеминде 100 ирет укчу. Адамга тике караган курч каректери, тайманбастыгы, башын бийик көтөрүп башкаларды теңсинбей караганы да ошол тарбиянын натыйжасы. 5 жашынан кыз чоң сахнага кадам койгон. Жеткинчектер арасында уюштурулган кароо сынактарда Эдем ар дайым биринчиликти алат. Мейли көркөм гимнастика, мейли бий. Бүт жагынан алдыңкы гана орунда жүргөн. Ал ан сайын Дилкумардын дымагы көтөрүлө кубанып, андан бетер текеберлиги күчөйт. Эми анын оюнда Эдем Кыргызстанды гана эмес, бүтүн дүйнөнү багынтуу керек деген максат турду. Бул планды ойлоп алган аялдын көздөрү көрүп болбогондой жайнап, тим эле бакыттан жүзү кулпуруп чыкты. Бирок бир нерсе ошол убакта оюна келген жок. Ал Эдемдин сезими менен эсептешкенди, кызынын каалоосун, анын кызыгуусун сураганды таптакыр унутту. Кызы апасынын колундагы атактуулугун улантууга, өз намын сактап калууга керек курал гана болуп баратты.
Мама, мен чарчадым. Эртең мененки тамакка отурганда колундагы кашыкты кармалган эдем көңүлсүз унчукту. Эмне чарчадың? Дилкумар ары карап жасап жаткан жумушун таштап, кызынын алдына келип көздөрүнө карады. Наристенин топтогулук кара карегинде мөлтүрөгөн, мына кулап түшүүгө даяр тамчыны көрдү. Чын эле чарчаганы көздөрүнөн билинет. Жаш баланын көзүндөй шоктонуп турбай, муңдуу тарткан каректер. Апасынын тике караган жаалдуу көзүнөн сестенип колундагы кашыгын кармалап алды. Муну сезди Дилкумар. Кичине быйтыйган колдору менен кашыгын кармалап аткан кызын аяп кетти. Бооруна алып кучактагысы келди. Ушул бир саамда жүрөк түпкүрүндөгү энелик сезими тыз эте ойгонду. Бирок шарт башын чулгуп алган аял ары карап көзүнүн кычыгына келген жашты шашыла сүртүп ийди да катуу сүйлөдү. Азыр чарчабай турган убак эмес. Баягы текебердиги өзүмчүлдүгү баары бир үстөмдүк кылды. Эдем, сен мага рахмат айтасың, ишенип кой. Сенин келечегиң үчүн мунун баары. Эдем апасынын бул сөздөрүн уккан жок. Чынында уккусу келбегендир. Укканды эмне? Күндө уккан баягы эле сөздөрү. Көңүлсүз тамагын ичип ордунан туруп кетти. 7 жаштагы бала үчүн мындай сүйлөшүү, мындай мамиле өтө эле оор болчу. Эдем жаш бала болгон жок. Ал эсин тааныганы чоң адамдарга аралашты. Алардын жашоосун көрдү. Кыз жашы 7-ге толгондо апасы менен атасы эки ажырым жолго түштү. Анын себеби Дилкумар Москвага кетебиз деп чыгарган чечими болчу. Ал эми атасы университетте сабак берет. Сага эмне жетишпей жатат, Диля? Көп нерсе. Сен ушул арзыбаган маяныңа канаат кылып жашай бер. Биздин жолубуз болсо башка, деген аял кийимдерин чемоданга салыштырып жатып сүйлөп жатты. Кызды кыйнабачы эчтегенде, деди күйөөсү чарчаңкы. Кыйналган жок. Кийин мага рахмат айтат Эдем. Мунун баары анын келечеги үчүн. Бул кичине өлкөдө өсө албайт. Эдем чоң арена үчүн жаралган. Бул жерде өсүүгө эч кандай шарт жок. Дилкумар, жок, мунун баары сенин өзүңдүн жеке кызыкчылыгың үчүн. Кызыңдын каалоосун сурадыңбы сен? Бир жолу анын айтканын кылдыңбы, уктуңбу, сүйлөштүңбү? Канат, бул сөздөрүңдү студенттериңе айтасың. Кызым ар дайым мени менен. Андыктан ага эмне жакшы болорун мен гана жакшы билем. Дилкумар күйөөсүн уккан жок. Кийимдерин жыйнап, эшик оозунда көзү жашылданып турган кызын ээрчитип таксиге түшүп кете берди. Канат болсо аны азыр токтотуп калуу пайдасыз экенин эң жакшы билчү. Ал Дилкумар менен жашаган бул жылдар аралыгында аялынын кыялын 5 колдой билип бүткөн эле. Аялы өз кызыкчылыгы үчүн, өзү үчүн баарын курмандыкка чалууга даяр эле. Ошол кыз Канаттын маңдайында олтурду. Далай жолу түндөрү сүрөтүн тиктеп алып кыялдарга чөмүлгөн кыз менен тиктешип турду. Теледен көрүп, атын угуп жүргөнү менен жанында турган башка экен. Сулуу, сүрдүү. Канаттын жашоосунда бул керемет кандай болуп кетти, өзү да билген жок. Аңдап жетпеди, түшүнүп билгиси да келбеди. Анткени анын жүрөгү ушул тапта махабатка мас болчу. Дүйнө жүзү бир болуп кыйкырса да, Канаттын кулагы Дилкумардын шыбырынан баш кукпайт болчу. Эң негизгиси өзүнүн арзуусу жанында. Калган бардык нерсе ошол убакта Канат үчүн маанисиз эле. Ал Дилкумарды ушундай сүйдү, жалындуу, түбөлүктүү. Дилкумардын капкара көздөрү гана ага бакыт көрүнгөн. Көптөрдүн арзуусу, кыялы жана арманы болгон ошол Дилкумар Канаттын жанында. Баары Канат үчүн түш сыяктуу сезилип жатты. Жөп-жөнөкөй, өзүнөн бул перидей болгон кыз эмне тапты экен деп ойлончу. Дилкумардын көптөрдүн ичинен дал Канатты тандаганын эле баарынан кечүүгө даяр сүйдү аялын. Эч кимге, эч нерсеге карабай дароо үйлөнүп алды. Суп-сулуу айдай келишкен колтусу менен жашоонун жаңы барактарына кадам койду. Аттиң десең, бул баарын тамшандырган жүзү шүйдүрүмдөй тунук сулуунун жан дүйнөсү да ошондой болсо не? Жүрөгү капкара, жан дүйнөсү ачка, көрүмсүз, текебер, өзүнөн башканы ойлобогон, өзү үчүн бүт нерсени тепсеп кетүүгө даяр болгон жан экенин Канат өтө кеч болгондо түшүндү. Ошондо да үмүт өчпөй, ажырашпай жашап жүрө берди. Дилкумар 2 жолу Канатка айтпай барып боюнан алдырып салды. Ошондогу Канаттын жүрөгү ооруганын, көңүлү сынганын сөз менен жеткирип болбос. Баягы үлбүрөп жанган үмүтү жалп эте өчтү.
Бирок Дилкумар өзү бир да ажырашам деп айткан жок. Бирок Канат менен бактылуу жашап кеткенге аракет да кылчу эмес. Дилкумар карьерасы үчүн баарынан баш тартты. Эми түшүндү Канат эмне үчүн Дилкумар өзүн тандаганын. Көрсө ал үчүн эң сонун олжо болуптур да өзү. Жай гана турмушка чыккан, күйөөсү бар деген статус карьерада өсүүгө жардам берет экен. Анткени Канаттай болуп эч бир адам Дилкумарды акылдан адашып сүйбөйт эле. Муну Дилкумар жигитти бир көргөндө түшүнгөн. Жигиттин ашык боло өзүн дел болуп караган көздөрүн көргөндө эле Канатка турмушка чыгууну пландап алган. Бул аял бүт нерсени план менен кылат. Анын ар бир иши ийгиликтүү өтөт. Жашоосунда өтө көп ийгиликтерге жеткен. Карьерасында Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй бийиктикке көтөрүлдү. Бирок ушунун баары Дилкумар үчүн аз бойдон калды. Ал улам бийиктеген сайын чокуну самады. Эми бул өлкө өзүнө тар боло баштады. Мындан да атактуулукту самай баштаган. Жаңы гана башка өлкөгө келишим менен чыгам деп жатканда кызы Эдемге кош бойлуу экенин билди. Бирок бул жолу өзүнө мурун Канат байкады. Байкады да аялын күчтөп, мажбурлап эне болууга аргасыз кылды. Мына ушул абалдан пайдаланган Дилкумар өзүн мыкаачы күйөөнүн азабынан жабыр тарткан алсыз аял көрсөтүп роль ойной баштады. Ооба, Канат башында жалынды, жалбарды. Ал үчүн бул бала өтө кымбат экенин аялына түшүндүрүүгө аракет кылды. Бирок Дилкумар алдырам деп туруп алганда гана мыкаачы күйөө болууга аргасыз болгон. Аялын үйгө камап отуруп, төрөөгө, наристени жарык дүйнөгө алып келүүгө мажбур кылды. Көпчүлүктүн элдин оозунда Канат аялына зордук көрсөткөн, тиран күйөө ойдон калды. Бирок бул сөздөр Канат үчүн маанисиз эле. Ага эң негизгиси өз перзенти жарык дүйнөгө эсен аман келсе болду. Башканын баарына кол шилтеди. Керек болсо аялына да. Бала төрөлөрү менен экөө ажырашууга, Канат аялын кое берүүгө сөз берди. Дилкумар баланы таштап өз жолу менен кетет. Баары ушундай болчу экөөнүн планында. Бирок Дилкумар кыз төрөдү. Көздөрү өзүнүн көзүндө капкара, тоголок, сулуу. Бирок Дилкумар баланы эмизүүдөн баш тартты. Анткени өз келбетин бузгусу келген жок. Кызды да төрөлөрү менен Канаттын суранычы менен атасынын көкүрөгүнө жаткырышты. Көкүрөгүндө бышылдап, колдорун тыбырчылатып, эмчек издеп жаткан кичинекей кызын көрүп жашып кетти Канат. Шүгүр, миң ирет шүгүр деди ичинен. Баягы балаңды төрөп эле сенден кетем деген аялы эч жака шашпагандай. Канат мээрим ойгонгон чыгар деп болжоду. Бирок Дилкумардын оюнда такыр башка план болчу. Ал өзүнүн кыздуу болгонун уккан соң укмуштуудай план түзүп чыкты. Ал убакыт өтүп бул бийиктиктен түшөрүн ойлоду. Өзүн багынткан ийгилигин башка бирөөгө ыраа көрбөй турду. Ичи тарып, ач көздүгү күч ала туталанып кетти. Анан оюна бул жарык дүйнөгө жаңы келген кызы түштү. Ооба, кыз төрөлгөн да. Али бул жарык дүйнөнү эми көргөн кызынын жашоосун бүтүндөй чечип койду. Эдем деген ысымды да өзү койду. Төрөтканадан үйгө чыгып келген Дилкумар кызын колуна алып, абдан берилип тиктеп отурду. Сүрдүү жүзүндө бир аз жылмаюу пайда болуп отурган аялын көргөн Канат такыр башка нерсени ойлоп жаткан. Сезимдердин күчтүүсү энелик сүйүү деп туура айтышкан окшойт деп койду ичинде. Аялын өзгөрүптүр деп түшүндү. Бирок дал ушул тапта кызынан көз албай отурган эненин ойлорунда эмнелер өтүп жатат эч ким билбейт эле. Дал ушул кыз өзүнүн жолун улайт. Өзү жеткен бийиктиктен түшпөй турган бир гана жол мына ушул. Алаканга араң батып, бул дүйнөдөгү каршы терши жолдор, кыйма чийме тагдырлар менен иши жогуктап жаткан кыздын өмүрүнүн акырына чейинки жашоосу апасынын бүт планына өттү. Канат кызын өзгөчө сүйдү. Үстүнө үйрүлүп түшө калып кастарлап бакты. Ал эми Дилкумар болсо кыз менен иши да жок. Болгон иши төрөттөн кийин калыбына келүү. Кызды да бала багуучу жалдап бактырды. Канат дагы бир жолу адашканын, аялын өзгөрөт деп ишенип жаңылышканын билип баш чайкап гана кала берди. Ошондой аярлап, бапестеп баккан кызын дагы тартып алды аялы. Кызы төрөлгөндө эле аялы менен ажырашып, кызды өзү алып калбаганына азыр, кийин деги эле өмүрүнүн акырына чейин өкүнүп өттү. Эдем чоңойгон сайын анын капкара көздөрү адамды өзүнө тартчу болду. Кыз бала бакчага барып баштаганда гана Дилкумар кызына көңүл бөлө баштады. Анда да атактуулук үчүн бул кадамга барып жаткан. Жеген тамагынан бери жөндөп жедирет. Өзү акырында машыктыра баштады кызын.
Мектепке барганда бийири менен кошо жазды. Көрсө Эдемдин ызы-чуу, баш аламан жашоосу ал төрөлгөндө эле башталган турбайбы? Өзү үчүн башкалар чечим чыгарганы төрөлгөндө эле болуптур. Дилкумар кызын ээрчитип Москвага келди. Калдайган шаар, буларды силер жылдызсыңар деп отурбай, бул жака агылып кирген көптүн бириндей өз катарына кошуп алды. Дилкумар баарын атактуулукка арнаса да бир нерседен караманча баш тартат. Ал жарандыгын алмаштыруу же болбосо башка өлкөнүн атына мелдештерге чыгуу. Карьерасында ушунча келишим, сунуштар айтылды. Не деген өлкөлөр сунуш кылышпады? Жок деген гана жооп. Ал Кыргызстандын гана атынан чыкчу. Керек болсо өзү кыялданган канча ареналарга мамлекетибиздин мүмкүнчүлүгү жоктугунун айынан катыша албай калды. Бирок ошондо да бул оюнан баш тарткан жок. Бул анын жүрөгүндөгү мекенге болгон сүйүү үчүн эмес, же болбосо патриоттук сезими бар экенинен эмес. Ал өзү үчүн ушундай кылды. Бүтүн Кыргызстан бир гана Дилкумар жөнүндө сүйлөсүн каалайт эле. Кыргызстандын жүрөгүндө жалгыз өзү болгусу келчү. Москвада да кызын мектепке бергенден сырткары бир нече иримдерге жазды. Өзү да фигурист, көркөм гимнастика боюнча машыктыруучу болуп жумушка орношту. Машыгуу учурунда Дилкумардан өткөн каардуу, катаал мугалим жок чыгар. Ал эч кимди жада калса, кызы Эдемди да аябайт. Бирок ошол эле учурда анын колунда машыккан кыздар эч кандай кындыксыз оюн көрсөтөт. Бул Дилкумардын жеңиши. Мына ушинтип Дилкумардын окуучуларынын катарына кошулгусу келгендер кезек болуп келет. Ар бир келген кызды бирден көрүп талантын баалап анан өзүнө алат. Анын Темир айым деген наамы ушул мүнөзүнөн кийин берилди. Жанында көзүнө карап, эч ким сүйлөй албайт болчу. Ушунчалык сүрдүү, сулуу. Эдемди алгач Москвага келгенде эле муз үстүндө бийлөөгө бергени келди. Өтө кеч, деди тренер Эдемди карап. Муз үстүндө бийлөөгө 3 жаштан баштап даярдалат. Силер кеч калып келдиңер, анткени кыз 7ге чыгыптыр. Мындан ары кыйын болот. Керек болсо кызыңыздын ден соолугуна олуттуу таасир этиши мүмкүн, дешти. Дилкумарга чын көңүлдөн кеңеш берип. Бирок Дилкумар уккан жок. Кызын өз алдынча машыктыра баштады. Ошондогу Эдемдин кыйналганын, апасына жалдырап ыйлайт, суранат. Кудум бир бул азаптар бүтпөй тургандай сезилет кызга. Али кичине туруп не деген кыйынчылыктарды көрдү. Апасы жеген тамагынан бери көзөмөлгө алган. Өзү каалабаган тамакты жейт. Эдем бул жашоодо жашап жүрүп таттуу момпо суй, токоштордун даамын кандай болорун деле билбейт. Ал эсин тааныганы апасынын жазып берген күн тартиби менен жашап келе жатат. Кызын кеч болду деп алышпай койгону Дилкумар үчүн катуу сокку болду. Ан сайын көктүгү кармады. Көрсөтөм силерге кеч болгонду деп көшөрдү. Анын ушундай бир сапаты бар. Баары болбойт деген нерсени жасайт, ишке ашырат. Баарын таң калтырганды, суктантканды жакшы көрөт. Бул жолу да ошентти. Эдемди дүйнө чемпиону кылам, деди тиштенип. Жан алык албай чырылдап жаткан телефонун өчүрүп койгон кыз асманды кусалуу тиктеп турду. Өзүн такыр бактылуу сезе албай жатты негедир. Көкүрөгү бош, же ыйлай албайт. Болбосо баары бар. Керек болсо ашыкчасы менен. Атак, даңк, акча, сый. Деп алды мыйыгынан жылмайып. Менде болгон нерселер менин кыялым эмес да. Негизи эле мен эмнени кыялдангам? Кыз шашып кетти. Канчалык эстөөгө тырышса да өзү эмне жөнүндө кыялданарын же эмнени эңсеп, эмне жөнүндө ойлонорун таба албай койду. Мына кызык. Эдем ушул күнгө чейин эч нерсени кыялданбаптыр. Ошон үчүн бактысыз экен да көрсө. Бала күнүнөн эсин таанып ушул күнгө келгенге чейин мунун ордуна апасы гана кыялданыптыр. Жада калса апасы өлчөп берген аба менен дем алып келе жатпайбы? Кандай гана бактысыздык, деди өзүнө боору ооругандай. Ооба, бул Эдем. Көптөр суктанган, көптөрдүн көзүнө дүйнөдөгү эң бактылуу көрүнгөн ошол жылдыз Эдем. Москвадагы эң алдыңкы престиждүү мектепте билим алат. Дайым коргоочулары жана апасынын коштоосунда жүрөт. Мамлекеттик иш-чаралардын чоңуна гана катышат. Чоң аренага чыгат. Белгилүү телеканалдардын бирине гана интервью берет. Кыскасы, кол жеткис Эдем. Мунун ар бир аренага чыкканы ушунчалык суктанаарлык, сулуу. Көркөм гимнастика менен муз үстүндө бийлөөдө алдына эч кимди салбай келет. Сулуу жана сүрдүү Эдем. Дилкумар өз көксөөсүнө жетти. Ал үчүн баарын курмандыкка чалды. Кызы Эдем жаш жеткинчектер арасында 2 жолу дүйнө чемпиону аталды. Ошондогу Дилкумардын кубанычын
Баягы кызыңарга кеч болду деген тренерди жеңиштүү мазактуу жылмайып тиктеп алган. Ошол тренердин окуучусу менен Эдем чыккан жарым финалга. Мына Эдем жеңди, чемпион болду. Дилкумар ушул таптада кызы үчүн кубанган жок, ал өзү үчүн, өзүнүн тилектери акталганы үчүн, Эдемди дүйнөгө Эдем кылып тааныта алганы жана жүзү жер карабаганы үчүн кубанып турду. Ушул мелдештен кийин Эдем 18ге чыкты. Эми Дилкумар кызын чоңдор арасында чемпион кылуу керек. Кызынын чемпион аталганын урматына Кыргызстанга мамлекет атынан чакыруу келди. Баш тарта албайт эле. Анын үстүнө ал бул учурду ушунча жыл күтпөдүбү? Өз элине барып баарынын көңүл чордонунда болуу үчүн эмнелерди гана башынан өткөрбөдү. Учак абага көтөрүлүп учуп бара жатты. Бизнес класста Эдем менен Дилкумар. Эдем кичинесинде кеткен бойдон эми Кыргызстанга кайтып жаткан. Ичинде өзүнө түшүнүксүз уйгу сезимдер, жүрөгү дүкүлдөп жарылып кете жаздап согуп, анын кагылышы баарына угулгандай. Көкүрөгүндө кандайдыр бир кубануу, өзүн жыргаткан жагымдуу сезим бүт денесин жыбыратып жаткандай. Дилкумар маңдайында сулуу жүзү сус тартып, эч кандай эмоциясыз отурган кызын тиктеп алып, бактылуу жылмайды. Кызым өзүмдү жазбай тартты деп ойлоду ичинде. Эдемдин ичинде кандай гана айкалышкан сезимдер канат байлап жатканын билген жок. Учактан жерге түшкөн Эдем айлананы чочуркап карады. Чынында бул өлкөнүн кандай экени эсинен чыгып кеткен экен. Аэропорттун айланасы жупунуу, чаң, какыраган, ысык. Эдемдин көзүнө баары ушундай көрүндү. Буларды атайын уюштурган чакан шаан шөкөт менен тосуп алышты. Акыркы үлгүдөгү терезелери караңгылатылган унаа шаар ичинде зуулдап бара жатты. Кыргызстанга келген алгачкы күнү эс алуу үчүн даярдалган отелге жайгаштырышты. Мама, атам менен качан жолугам? Эдем кагаздарга бирдемкелерди жазып отурган апасынын алдына келди. Көз айнегин чечип кызына бир карап алган Дилкумар кайра кагазына үңүлдү. Маанилүү жолугушууларды өткөрүп алалы, деди кайдыгер. Мен үчүн атамдан башка дагы кандай маанилүү жолугушуу болушу мүмкүн, мама? Унутпа, бул жака биз чакыруу менен келдик. Жеке жолугушуу уюштуруу үчүн эмес. Мына, толо күн тартиби сага. Ушулар бүткөндө гана атаңа жолугасың. Эдем апасын тиктеп турду. Өзүн тиктеп турган муздак көздөрдөн денеси чымырап ичиркенип алды. Эртеси президенттик аппарат менен жолугушуу өтүлдү. Ал жерде Эдем президенттин колуна медаль жана мактоо баракчасы менен сыйланды. Андан сырткары кызга батир белекке тапшырылды. Кыргызстандагы бүтүн жаңылык гезит жана телевидениеден көрсөтүлүп жатты. Мына Дилкумар кыялданган атактуулук. Көп жылдар мурун өзү айткан бийиктик, катар-катар жолугушуулар, банкеттик кечелер, интервью, маектер. Эдем чарчап кетти. Кадимкисиндей чарчады. Бул ызы чуу түшкөн жайдан чуркап качкысы келип турду. Канатовна деген үндөн жалт эте артын карады. Көздөрү капкара кыздын каректери жигитке кадалды. Чочулаган, таң калган, менсиген каректер. Жылдыздар менен сырдашып жатабы, деди бейтааныш жигит кызга жакын басып келип. Кызда сен кимсиң деген суроолуу көз караш. Сүрөтүн социалдык тармактардан канча оюндарын көргөн, бой көтөргөн, көптөрдү теңине албаган жылдыз Эдем. Бирок жанынан такыр башкача экен. Баяу көз карашы сулуу, анан сүрдүү. Кыз жигитти тиктеп турду. Ким бул? Өзүн ушул күнгө чейин эч ким фамилиясынан чакырбаган. Маңдайында өзүн теше тиктеп турган кара тору бул жигит ким? Жупуну кийинген. Кыз анын бут кийиминен баштап башына чейин карады. Спорттук бут кийим, жөнөкөй. Жада калса бир аз өңү өчө баштаган көйнөк жана көп кийиле бергенден эки тизеси чыгып калган шым. Мойнунда асылып турган сүрөтү бар бейджигиндеги ысымын окуду кыз. Бек. Жигит колун сунду. Эдем, деди кыз, текебер карап жигиттин сунулган колун жоопсуз калтырып. Так эле сүрөттөгүдөй, текебер, анан сулуу. Бек моюну коюп кол менен жасап койгондой келишимдүү келбетин түз кармаган кызды сынай тиктеп турду. Анын бул тиктегени кызга кудум, жапайыдай сезилди. Канатовна, деди кайра эле фамилиясы менен кайрылып. Эдем деген кыз керилген капкара кашын көтөрдү. Бейиш багы, неге ысымың Эдем? Жигит кызга жакын келип көздөрүнө карады. Узун кайрылган кирпиктери титиреп турган бакырайган көздөр. Экөө тиктешип турушту. Аралык ушунчалык жакын болчу. Бири-биринен чыккан дем мурдуларын өрдөп кетти. Жигиттин жалындуу деми өзүнө жакын келе баштаганда кыз башын чулгуп алып жигитти итерип жиберди.
Жапайы, деди артка кетенчиктеп. Сен каршылык көрсөтпөдүң, деген Бек сырдуу жылмайды. Кыз ичкери кирип баратканда Бек колдон алды да өзүнө тартты. Кое бер, Эдем чуркап кетти. Жүрөгү дүкүлдөп алган, коркуп кетти. Ал адам деги ким? Апасынын жанынан чыкпай жүрдү. Бирок оюнунан жанагы жапайы жигит кеткен жок. Ал кайрылып бул жакта жүргөн коноктордун ичинен көрүнгөн жок. Бек фамилиясы айтылбайт. Көптөр, айрыкча карапайым эле, муну Бек деп эле билет. Дайыма олуттуу маселелерди көтөрүп, саясатчы, жеке ишкер, Кыргызстандын элитасы жана алардын жеке жашоосу, айтор өлкөдөгү кыбыр эткен кыймылды билип турган журналист. Муну Пуаро деп да коюшчу. Анткени кармаган нерсесинин учугун таап акырына жетмейин жаны калбайт. Эчен саясатчынын көмүскөдө билинбей калган иштерин ачып, өлкөгө сенсация жараткан берүүлөрдү тартты. Өзү да көп эле өлүмдөн калды. Өмүрү кыл учуна келип турса да, жашоосун тобокелге салып, ишинен баш тарткан жок. Оң көзүнөн ылдый кеткен тырык да катардагы кол салуудан калган. Бектин сүрдүү жүзүн ан сайын сүрдүү көрсөтүп турган бул тырыктай көбү тайсалдай түшөт. Бектин көзүнө Эдемдин сүрөтү социалдык сайттан кокусунан урунуп калды. Аренанын ортосунда оюн көрсөтүп жаткан жеринен тартылган бир үзүм кадр экен. Капкара көздөрү. Бектин көзүнө алгач эле кыздын кара көздөрү урунду. Балбылдап ичине көп муңду катып алгандай, аянычтуу көз караш. Мүнөт тиктешип турду сүрөт менен. Андагы аренада турган кыздын көздөрү көп нерселер жөнүндө сүйлөп жаткандай. Бирок аны аалам, дүйнө, өзүн курчап турган миңдеген күйөрмандары да түшүнбөгөндөй. Кыз өз сырын образ аркылуу, көздөрү аркылуу айткысы келип турат. Муну Бек гана туя алдыбы? Чындыгында эле ошондойбу? Баары табышмак. Бир образды берили ойноп жаткан жеринен тартылган сүрөт экен. Керемет кадр деп койду өзүнчө. Андан ары ошол баракчага кирип, кыз жөнүндө маалымат карамакчы болду. Тилекке каршы бул баракча кыздын өзүнүн эмес, белгилүү орусиялык сүрөтчүнүн баракчасы экен. Мына дагы бир сүрөт экен. Анда кызда баарын бийиктен карап, эч кимди теңсинбеген жеңиштүү көз караш тартылыптыр. Сүрөттүн астына болсо кайталангыс жана сулуу Эдем деп жазылыптыр. Текебер, деди Бек күбүрөп. Ооба, азыр эле өзү суктанган кара көздүү сулууну ушундай атады. Бек ушул убакка чейин не деген берүүлөрдү, курч маселелерди чыгарып келсе да, шоу бизнеске аралашпаган. Ал эч качан эстрада жылдыздары жөнүндө макала же болбосо иликтөө репортаж кылган эмес. Ал муну жеңилдик деп түшүнчү. Бирок азыр өзү көргөн кыз жөнүндө изилдеп баштады. Социалдык сайттардан тапкан жок. Андан ары жеке биографиясын изилдөөгө өттү. Ан сайын шаштысы кетип, бир кызыктын ичинен чыгып алчудай тыбырчылайт. Неге мынчалык бул кызга кызыгып аны изилдеп жатат, түшүнгөн жок. Түшүнүп, аңдап деле отургусу келген жок. Бул ушундай бир нерсеге, бир ишке кызыкса же киришип алса болду, акыр түбүнө жетмейин жаны калбайт. Азыр кудум ошентип издеп жатты. Эдем деген гана ысым чыгып жатты. Ал берген интервью маектерин, чыккан журнал, гезиттердин баарын карап чыкты. Кыргыз экен. Ан сайын кызыгуусу күчөйт. Эмнеге Эдем, эмнеге фамилиясы жок? Эмнеге көздөрү мынчалык аянычтуу? Бул суроолор Бектин башына саат жебесиндей чыкылдап айланып тура берди. Түн ооп, таң сүрүлүп бара жатты. Мына таптакыры. Апасы, өзүнүн жеке тренери Дилкумар Асановна, атасы Канат Жолдошов. Так деген жигит креслосын артка чалкалатып отурду. Демек, Канат Жолдошов. Өзүнүн бир кездердеги институтта сабак берген агайын эстеди. Ошол Канат агайдын кызы. Бүт баарын артка түрөө каза баштады. Окуп жатты баарын. Канат менен Дилкумардын үйлөнүү тоюн, жашоосун, сабакты ушунчалык дилгерлик менен өткөн агайын тиран күйөөнүн маскасында тааныбай жатты. Көз алдындагы макалада дал ушинтип жазылыптыр. Тиран күйөө. Канат агайы менен бул кыздын эч кандай окшош жайы жок болчу. Кыздын көздөрү дал апасынын көзүндөй экен. Болгону Дилкумардын көзүндө эч кандай сезим жок, муздак, эмоциясыз, муп-муздак тиктеген каректер. Канат Жолдошов менен кыздан эч кандай окшоштук көрбөй жатты. Бала ата менен эненин генин бирдей алат эмеспи? Анда неге бул кызда атасынан эч нерсе жок? Деги көкүрөгүндөгү бир күмөн ан сайын тынч алдырбай. Кайра кыздын сүрөтүн тиктеди. Ушунчалык сулуу, үлбүрөгөн гүлдөй, жүзү айдын сыныгындай нурдуу. Ал жөнүндө жазылган бүт маалыматты карап чыкты.
Орусия эли анча жактыра бербесин жазылган маалыматтардан эле билди. Албетте, ошол жерде туруп бирок башка мамлекеттин аты менен чыгып жатса. Эдем, бейиш багы деп берилген Библияда, деди ойлонуп. Бектин ан сайын кызыгуусу күчөп баратты. Изилдеп тапкысы, билгиси, аңтаргысы келди. Ушул азыр өзүнө койсо бүт баарын чубап, чачып, тасмадай алдына коюп алып отурса, баарын өз көзү менен көрсө, улам күн санап маалымат чогултуп жатты. Эдем жөнүндө билиш үчүн алгач Дилкумардын өткөнүн казуу керек экенин түшүндү. Ошого улам эле Эдемдин Кыргызстанга келе жатышы мунун чырагына май тамызды.